Ассалому алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, авто сүйүүчүлөр, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн буюрса 21 число, 4 ай, 2024 жыл. Бишкек убактысы боюнча буюрса түшкү саат 11 чамасы болуп калды. Урматтуу көрүүчүлөр, мен сиздерге ушул ар бир жуманын дем алыш күнү Рио автоунаа базарындагы унааларга болгон баалар боюнча көргөзүп келип жатам, кызматыңыздардабыз. Иншалла, буюрса, бул чыгарылышта дагы ушул бир чекеден баштап туруп, анан бешинчи секторго тартып кирип кетейин. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Каналда биринчилерден болуп көрүп аткан мекендештер болсо, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып коюңуздар, туугандар. Урматтуу көрүүчүм, эгер сиз Россия аймагынан же Москва шаарынан көрүп аткан болсоңуз, мен сиздерге ишеничтүү документ жасаган Орозбек тууганыбыздын номерин бул жака коюп коеюн. Сиздерге керектүү документтин баардыгын жасайт: СНИЛС, ИНН, ОМС, ДМС, страховка, медкнижка жана трудовой договор, ходатайство уведомлениясы менен жасап берет, туугандар. Буюрса, Нуркей YouTube каналынан көрүп алып чалып атабыз десеңиздер, сиздерге бат баттан кепилдиги менен жасап берет. Бисмилла, кеттик анда. BMW тройкадан баштайлычы. Нарда грей экен өңү. Чыгарылган жылы 1992, 1.8 механика, срочно деп коюптур. 0709 74 71 01. 2500 доллар сурап атыптыр. Сомго 240 миң сом, туугандар. Нарда грей BMWларда да биринчи жолу көрүшүм. BMW сүйүүчүлөрү болсо, мынакей, карап көрө бересиздер. Артында момундай спойлер бар экен. 01 бишкекский номер. Так, жакшы. Андан кийин бул Honda кайсы машина эле? Так, Honda Легенда деген машина экен, 2002, 3.5 автомат коробка экен. Срочно, срочно деп коюптур. 0709 74 71 01, 5200 доллар, 460 миң сом, туугандар, сомго. Карап көрө бересиздер. Бул чисто япошка экен, туугандар. Японский машина экен. Так, дөңгөлөктүн размери дагы 18 экен. Ветровиктер бар. Бул жана краундарга окшоп кетет экен. Ева коврик бар экен, деревянный вставкалар менен. Так, ички салондору дагы жакшы экен. Так, ушул эки унаа срочно сатылып атыптыр, туугандар. Байланышка чыгып көрө бересиздер. Так, андан кийин Honda Fit. Баасы жок. Audi 100 сотка S4, 1994 жылы чыгарылган. 430 миң сом коюлуптур. 2.6 вабраска. 501 менен 51 11 10 номери аркылуу байланышка чыгасыздар. Жакшы экен состояниясы, а? Сиздикиби, байке? Сиздики эмес, машина жабык экен. Көргөзөйүн дедим эле. Сүйлөшөбүз, а? Бат. Мына мини чайхана. Кечээ бир Ошто бир видеону көрдүм эле. Бир эже Матизде неме сатат экен. Артын ачып алып, көрдүңүз беле, тууган? Матизде самсы сатат экен. Ичине отургузуп, элдерди тамактандырып, кайра түшүп кете берет экен. Бул да сонун нерсе. Жакшы. Жакшы, өнүгүү болсун, туугандар. Каерде болбосун, баягы көрө албастыктан Аллахтын өзү сактасын. Куру дооматтан сактасын. Ар бирибизге адал мээнеттен болду. Адал мээнеттен тапканга Аллахтын өзү мүмкүнчүлүк берсин. Так, кийинки автоунаабыз Mercedes Benz 1991, эки объем, срочно дейт. Сатылат экен. 145 миң торг бар дейт. 700 менен 098 08 99. Качантан бери айдап жүрөсүз? Бир жыл болуп калды. Кол бала болуп калыптыр да. Жакшы. Каякта жүрдү машина? Ушул жакта, Бишкекте эле. Бишкекте эле, а? Штраф, арест жок. Штраф, арест жок экен, туугандар. Иссык-Кульский номер. Канча болот болору? 130 больше. 130 миңге берет экен. Атың ким? Эрлан. Эрлан мырзага байланышка чыга бересиздер. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Так, улантабыз, туугандар. Айда, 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 айда. Азыр эми кызыктын баары эми башталат. Бизден алыспай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Ай, красавчик. Так. Мына тирикчилик, а? А, мына неме келип калган турбайбы? Так, кызыктын баары эми башталат, туугандар. Бизден алыспай, биз менен бирге болуңуздар. Бул элдин көптүгүн караңыздар, э. Күн жылуу. Бисмилла. Анан кошумча маалымат катары бүгүнкү доллардын күчү: доллар сатып алуу 89,65, доллар сатуу 89,10. Туугандар, кеттик анда, улантабыз. Мына Мондеону караңыздар, жылтыратып коюптур го. Так, Форд Мондео 2002, 2 объем дейт, автомат коробка экен, без вложения, 480 миң сом, 0707 47 00 10. Бул машина каякта сакталган? Шаарда эле. Капкара кылып, полировка кылып коюптур байкебиз. Могу состоянияны көрдүңүздөрбү? Анча мынча мындай Мондеолор калбаса керек. Ички салонду караңыздар, таптаза. Ама келтирип таштапсыз, молодец, красавчик. Ушинтип карап айдаш керек машинени. Могу жактарын караңыздар, мотору четко от алып турат, эч бир калчылдап, троить этип. Канча болот колго тиери? 450. 450. Базар канча баа берип атат же эми эле башталдыбы? Эми эле башталды. Жакшы, базарыңыз берсин. 450 миң сом экен, дагы соода кылсаңыздар, түшүп берет. Улантабыз. Toyota Калдина, япошка бул жака кирип калганбы? Күмүш түстө экен, 2003, 2 объем, 6800 доллар, 0704 99 99 94. Универсал, 05 Нарынский экен, 071 АДС. Пассатты сурап аттыңыздар эле, мынакей, 360 миң сомго, 1993 жылы чыгарылган, 1.8 объемдогу Volkswagen Passat B3, 09, Ысык Көлдүн машинеси экен. Так, ички салон боюнча үстүндө люк бар экен, үстүндө люк бар. Baby on board дейби, эмне дейт? Так, арт жагы, артына фаркоп бар экен. Шеп, канча болот колго тиери? 330 миң сом болот экен. Бишкекте болот, а? Болду, чала бересиздер. Так, Opel Astra деген машина мына. Так, а, Vectra экен. Opel Vectra, 2006 жылы чыгарылган, 2.2 турбо дизель болуш керек. А, бензин эле. 390 миң коюлуптур, 0500 менен 70 71 70. Бул дагы универсал. Ички салону автомат, типтроник экен, туугандар. Варианттар барбы? Алмашуу жолдору бар экен, туугандар, карап көрө бересиздер. Жакшы. Audi S4, мына машинени дагы жакшы алып айдайт. 92 жылы чыгарылган, эки объем, инжектор экен, 330 миң сом, 0703 76 54 60. Мокрый асфальт, мокрый асфальт. Аудилер жабык экен, көргөзөйүн дедим эле ичине. 04, Жалал-Абадский экен, эки объем, инжектор. Эки объемдору да жакшы болот ушулардын. Так, кийинки автоунаабыз, бул дагы Audi 100, 90 жылы чыгарылган, 2.3 объем, 270 миң сом, 0702 31 06 33 номерге байланышка чыгасыздар. Так, бул эмне машина? Бул Seat Alhambra дейби. Пробеги 120 миң дейт, 2003, 2 объем, механика, продаю срочно дейт. Жакшы торг болот экен, 450 миң сом, 0702 08 00 00 номерге байланышка чыгасыздар. 05, Нарынский учет экен, 05, Нарынский учет. Бул жети место болуш керек, жети место, ооба. Артында дагы эме турат, орундук турат. Так, жакшы, мынау катардан тартайлычы. Мынау БМВны караңыздар, эй. БМВ, БМВ деп, Е39, чыгарылган жылы 2002, эки объем экен. Так, 7-10 литр расход кылат экен, 7000 доллар, 0553 34 39 39 номерге байланышка чыгасыздар. Мына чекелери күйөт, бунуку дагы күйөт, состояниясы жакшы экен, карап көрө бересиздер. Лобовойунда трещина бар экен, алмаштырып аласыздар. Так, мындай Венто турат, жылт кылып коюптур. Мындай цветти биринчи жолу көрүшүм. Так, 1995, 1.8 монопрыск, механик экен, 0500 менен 236 237. Канча баасы? 350 миң сом экен. Дөңгөлөктөрү кышкы экен, кышкы дөңгөлөктөр. Могу суппорттарга чейин неметип коюптур, краскалап. Жакшы, карап көрө бересиздер. Мындан кийин 08, чуйский чот, Audi 100 С4, А6 С4 кузов. Обмен болот экен, доплату эмне дейт? 490 000 сом, 0709 94 72 94. Жакшы экен. Универсал. Үстүндө дугасы дагы бар. Баллондордун состояниясы дагы жакшы. Протекторлар жакшы. Үстүндө люк бар экен, мындай дугасы бар экен. Так. 2.6. Так, жакшы. Улантабыз. 211 кузов. Mercedes-Benz W211, 2003 жылы чыгарылган, 2.7 дизель экен, 6500 долларга, туугандар. Серебристый. Бишкекский. Я. 0706 58 38 49. Так, карап көрө бересиздер. Жакшы, Капелла. Ушул машина да сонун машина болот да. 2000 жылы чыгарылган. 2 объем, 380 миң сом, 0707 95 57 74 номерге байланышка чыгып көрүңүздөр. Универсал болот. Мобул машина да иштеткенге жакшы. 18 чуйский чот экен, туугандар. Так, Passat, арзаныраак Passat көрөйүнчү. Passatты аябай сурадыңыздар. Passat негизи жакшы машина. 91 жылы чыгарылган, 2 объем, механика, 300 миң сом экен. Номери калтырылбаптыр. Номери калтырылбаптыр. Так, андан кийин дагы бир жети орундуу японский Nissan Prestige дейби? Prestige 1998, 2.5 объем, 360 миң сом, 0706 78 79 77. Японский жети орундуу унаалар, туугандар. Так, Volkswagen Golf 4, 98, 1.6 объем, 5500 доллар, автомат коробка экен, 0505 269 266. Жашыл түстө экен. Сиздикиби, байке? Автомат коробка. Автомат коробка экен. Канча жыл болду айдаганыңызга? Жакында эле, бир 6 ай болду. 6 ай болду, э? Так, салонун состояниясы жакшы экен, машинанын состояниясы да жакшы экен. Бул жашылбы документте? Жашыл необычный цвет, туугандар. Летний баллондору барбы? Жок. Летний жокпу? Бирок зимний баллондордун протекторлору жакшы экен. Бул липучкабы дейм же? А, кордиант. Чисто зимний экен. Муну алмаштырыш керек, себеби күн жылыды, булар только жешилет. Канча болот, шеп, колго тиери? 5ке берем. 5ке, э? 5ке берет экен. Доллардын күчүн айттым. 89 5, туугандар. 5ке көбөйтүп кое бересиздер. Так, жакшы. Audi 100, Audi 80 бочка. Бул машинаны көргөндө кимдир бирөөлөрдүн жаштык кези эсине келет. Audi 80 18 договор деп коюптур. Мына телефон номерге байланышка чыгасыздар. Кечиресиз. Муну ээси да. Шеп, канча Audi? 300 миң сом, туугандар. Состояниясы бирок жакшы экен. Мындай Аудилер дагы. Тазалары аз калды булардын. Колго тиерин айтың эми. Я. 3000 доллар. 3000 доллар. Жакшы. Нуркейже. Нуркейже. Ооба. Так, 211 кузов, туугандар. Азыр Highlander, Toyota Camry 25 көрсөтөбүз, CRV көрсөтөбүз. Так, 2.6 объем экен, катализатор на месте дейт, 7200 доллар, 0708 725 255. Катализаторго бизде эч ким деле карабайт болуш керек, ажы. Карайбы, комментарийге жазып коюңуздарчы. Ким машина алганда катализаторуга көңүл бурат? Комментарий жазып коюңуздар. Так, көрдүңүздөр. Мына сыйырынан баштайын, анан бир чекеден. Состояниясы жакшы экен. Европейский экен, омыватель фар бар. Так, 98 жыл чыгарылган, 2 объем экен, 6900 доллар, 620 миң сом, 0700 менен 16 05 98. 2 объем, механика экен. Бирок состояниясы жакшы экен мунун. Байкадыңыздарбы? Так, протекторлордун состояниясы жакшы. Ылдый жагы, цвети дагы серебристый экен. Так, обшивкалар, сиденьялар. Ассаламу алейкум. Механика. Канча болот шеп колго тиери? 585. Үстүндө люк бар экен, эй. Состояниясы өтө бодрый экен машинанын. Я бисмилля. 580 миң сомго, туугандар. Сүйлөшсөңүздөр болот экен. Жакшы. Бишкекте болот, а? Карабулта. Кара Балтада болот. Алмашуу жолдору? Жок. Жок, только акчага, туугандар. 580 миң сомго берем дейт. Мыналар деле Нуркейжи. Катталып коесуз шеп, а? Болду, бир подписчик таптык. Так, артында запаскасы да бар экен. Жакшы, Кара Балтада болот. 580 миң сом. Так, улантабыз. Кийинки автоунаабыз Golf 3. Volkswagen Golf 3. Мунун чыгарылган жылы 1995, 1.6 объем экен, 180 миң сом, 0552 101 629. Капоту бир аз лак өчүп калыптыр. Лакты освежить этип коюш керек. Лобойлорун алмаштырып коюш керек, бирок акчасына жараша. Так, жакшы. Мына машинанын турушун караңыздар, ай чиркин. Highlander. Булар башында келгенде жаман катуу чыккан ушул машиналар. Бул Клюгер экен, туугандар, правый руль. Пробеги 247 миң экен, 2003, автомат коробка, 3 объем. Бензин, газ экен, 12 700 доллар, 0500 менен 70 10 57. Toyota Highlander, туугандар. Японский жол тандабасы. Астында эмелери да жакшы жарашат экен. Юбкалары, а? Сонун жарашат экен. Кара түстө. Чалып байланышып көрө бересиздер. Мынакей легендарный Camry. Мунун жылы 99, 2.2 объем. Мотору сонун мотор болот ушунун. Неубиваемый мотор болот. 450 миң сомго. 0998 98 18 39. Кандай, жакшысызбы өзүңүз? Ден соолугу жакшы. Шүгүр, жакшы. Өзүңүзчү? Секин, секин. Кандай болуп атат самса? Секин. Самсы не менен? Самса, эт самса. 80 сомдон. Эл акчасы бар, акчасы жок. Ошон үчүн арзаныраак кылып, сочный, восточный кылып, самсалар сочный, машина базар мощный. Самсадан жегиле, акчадан бергиле. Красавчик, мына ушул акебизди көргөндө самсынан алып туруңуздар. Самсадан жеп тургула. Жакшы, рахмат. Сонун. Сонун. Мына бизнес. Так, Камри боюнча көрдүңүздөр, туугандар. Мен самсынын сөзүн угуп, Камри боюнча да эсимден чыгарып койдум. Так, улантайылчы. Мына Аккордду тартайылчы. Сол кол экен. Срочно деп коюптур. Honda Accord. 2004 жыл чыгарылган, объем 2, бензин, газ экен, 470 миң сом, 0703 71 71 04, туугандар. Мокрый асфальт, артында спойлер бар экен. А, бул Армения экен да. Учет Армения. Учет Армения экен, карап көрө бересиздер. Так. Кийинки автоунаабыз 660 деген номерда. Mercedes-Benz 210, 998 жылы чыгарылган, 2.4 V-образка мотор, механика экен, 6400 доллар, 0776 76 76. Ушу жеринде гана эмеси бар экен, лобовойунда. Үстүндө люк бар экен. Бирок состояниясы жакшы экен. Машина теп-тегиз. 18 куюлма дискада. Ички салону боюнча. Ассаламу алейкум. Так. Механика, туугандар, механиканы көптөн бери көрө элек элем. Комплектация Авангард экен. Авангардпы? Авангард, а? Опция бар, иштейт. Так, үстүндө люк бар экен. Алмашуу жолу барбы? Алмашуу жолдору жок. Жок, а? Только акчага, туугандар. Байкебизге чалып көрө бересиздер. 660. Так, мына Ford Focus. Ушул машина дагы сонун машина болот. Ким айдаган Ford Focus'тан? Мына машина дагы теп-тегиз экен. Так, чыгарылган жылы 2002 экен, 1.8 механика. 370 миң сом, 0550 52 08 18. Машина кимдики? Аш туугандарыбызкы да. Жылтыратып полировка кылып коюптур. Красавчик. Фордтун капотунун ачылган жерин караңыздар. Араке. Бул кадимки замок зажиганияга түшкөн ключ менен эле ачат. Тем более дизель экен, э. Жакшы экен. Канча болот болгон? 370 000 сом болот экен. Не окончательный эмес. 360, 360. 350, 360 миңге сүйлөшсө болот экен, туугандар. Карап көрүңүздөр. Өңү жакшы экен. Так, жакшы. Улантабыз. Кийинки автоунаабыз Golf 4. Мында жууп тазалап алып чыгыптыр, полировка кылыптыр. 2003, 1.6 автомат коробка экен. 6200 доллар. 0701 63 99 63. Мынакей. Сонун экен. Состояниясы жакшы экен машинанын. Ички салонун да көрсөтүп коелу. Ассаламу алейкум. Автомат коробка экен. Подлокотник бар. Радиомафон, полный электропакет. Салону дагы вообще мындай жакшы айдалып тур. Канча болот, шеп, колго тиери? Доллары 5700 болот. 5700. Дагы түшүп бересиз, а? Көрөбүз, бирок. Наверное, нет, наверное. Машина состояниясы жакшы экен. Ооба, машина жакшы экен. Ветровиктери бар. Өзү машинасыга ишенгендер көп эле түшө бербейт, өзүңүздөр билесиздер. 08 чуйский учет экен, тем более. Бишкектен чыкпаган машина окшойт, таптаза экен. Жакшы. Мынонда Volvo турат. Volvoларды бир катар көргөзүп коелучу. Бул да крокодил эле болот да бул машиначы. Так. Болду, азыр тартабыз. Жигиттердин азыр тартайлы. Так, Volvo S60 2003, 2.4 газ, бензин, 520 миң сомго. 0708 72 72 0 канча? 02. Байке. Байкебизге байланышка чыга бересиздер. Канча жылдан бери айдап атасыз, шеп? 1,5. Бирок шумка мощный болот да, булар да. Мягкий машина болот. Комплектация да жакшы экен, светлый салон, память сиденья, электроплавающий сиденья бар экен. Буну караңыздар, э. Volvo. Йо, бисмиллахиррахманиррахим. Жанагы кондиция Volvo негизи эле мындай машиналерди өтө комфортный чыгарат, безопасный чыгарат. Бүт водительге мындай неме да. Муну карасаңыздар, могу эмени водитель тарапка бир аз кыйгачтатып жасаткан. Пассажир жакты байкап коюңуздар. Мындай бут койгон жагы дагы кенен. Мына жагы дагы, панель жагы дагы. Карап коюңуздар. Мощный отурат мындай. Посадка мощный да. Отурганда дагы четкий отурат. Расходу канча экен, шептин? Трасса 7-8. Трасса 7-8. По городу 11. 12 ичсин мындай машинеге, туугандар. 12 ичсе да мен ыраазы элем. Арт жагы дагы мощный алат. Оу. Ол азыр тартабыз. Бу да аэродинамика дагы мощный да. Оны байкап коюңуздар. Неме, ветровиктер бар экен. Жакшы, байкебизге байланышка чыга бересиздер. Volvo сүйүүчүлөрү болсо. Так, кийинки автоунаабыз Honda Step. Сиз канча жылдан бери айдап атасыз? Чыгарылган жылы 2000, 2 объем, 550 эле миң сомго экен. 0708 63 90 95 же 96? 96 69. Канча жылдан бери айдап атасыз? 3 жыл болду. Ого. Кол бала болуп калыптыр да. Баягы неме дейт го? Причина продажи деп эле сурай берет го. Чоңураак башталды. Чоңураак, ана сага. Карнивалбы? Жок, Хайландер. Хайландер, а? Карап көрүңүздөр, туугандар, арзан коюлуптур. Бирок состояниясына жараша коюлган. Жакшы, карап көрө бересиздер. Торг бар, а? Болду. Жигиттер, кандайсыңар? Алейкум ассалам. Укам, кандай, жакшыбы? Так, нелери бар, айтчы. Жашайтын жерлери. Машинеде негизи нелери бар, кандай фокустары бар? Андай фокустар жок, заводдо кандай болсо, ошол бойдон. Ошол бойдон, эч жери өзгөрүлгөн эмес. Блокмоз, ого. Блокмоз 13 000 сом алып, заводской болуп. Нива. А, дрифтовать этсе болобу, а? Кадимкидей эле, а, БМВдай эле. Так, Лада 2107, а, 96 000 экен пробеги, 2010 жылы чыгарылган, 1.6 инжектор экен, туугандар. 290 000 сом коюптур. Тяга пушка дейт. 0704 006 006. Села поехала дейт го, а? Бирок состояниясы жакшы экен. Эчтеке эмес. Номери каякта? Номер биякта, айнек. И номери каякта деп коем, мен очкиден көрүнбөйт экен, туугандар. Азыр очки менен тартып көрөйүнбү? Мотор жактары таптаза, өңү ак экен. Бизде да жаштар кызыгат экен да семеркага. Мына, мен байкашымча, могу карап аткандар бүт эле жаштар тегерекчи. Мындай орто жаштагылар сыйрууга кызыгып атат. Жакшы, ичин дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Анасага семерка, туугандар, лимон жыттанат. Жакшы. Колго тиери канча болот? 275 болот, анан муну ичпейт. 275 000 сомго. Атың ким? Байел. Байелге байланышка чыгыңыздар. Машинеси таза экен бирок. Жакшы, базарың берсин, укам. Так, улантабыз. Субаристер барбы эми? Субаристер. Субара Форестер. Чыгарылган жылы 2004, 2 объем экен. Без вложения. 7500 доллар, 0704 75 35 75. Сиздикиби? Машина таза экен, а? Левый экен, туугандар. Сол кол. Канча жылдан бери айдап атасыз? 1 жыл эле болду. Жок, биз, а, чоң атаңыз айдаганбы? А, мынау башкача. Так, таптаза бар жогу. Мына жерин кичине кичине жууп, тазалап коесуздар. Эми чоң атабыз айдаса, туура түшүнөсүздөр. Эми чоң аталардын өмүрүнү берсин, биз дагы ошолордун жашына кирейли. Бирок өтө таза айдаптыр. Чоң атабыз айдаса делечи. Мына состоянияны караңыздар. Так. Лобовой бүт родной. Ооба, машина таза экен бирок. Менен да лобовой полный. А, 7500 доллар. Эми канчага берейин деп түштүңүз, шеп? 7200 долларга берейин деп түшүптүр. Так, баллондордун протектору жакшы. Жакшы экен машина. Так, арт жагында фаркоп бар. А, бул резинкабы, а? Айылда жүрдүбү машина? Эй, айылда. Ошо тыкырай бергенде могу неметип коюптур да. Дегенде мен ороп, көп ороп болмошу жакшы ачып. Азайтып. Кайсы айылда жүрдү? Сокулукта, конуш айылы. А, жакшы. Машина жакшы экен. Ооба, бир катар химчистка кылыш керек. Жакшы экен, туугандар, көрүңүздөр. Атыңыз ким? Дастан мырзага байланышка чыгыңыздар. Субара 4 ВД, 2 объем, простой мотор экен, туугандар. Так, жакшы. Так дейбиз дагы, азыр мына жерде Мерс 210дор турат, 211 универсал. Ушул универсалдан тартпадым, ушуну көргөзөйүн сиздерге. Сиздики ошо. Так, 7,5 миң. 2001, 2.2 турбо дизель, без вложения, 0552 224 899. 7,5 миң доллар. Бул аркасы пневма, э? Подкачкасы бар. Пневма. Иштейт алар. Полностью иштейт, а? Кондиционер, люк, полный. Кондиционер, люк бар, иштейт экен, туугандар. Арты пневма, артында дагы. Артында дагы сиденье бар. Артында дагы сиденье бар, э, детский, а? Болот экен, анан бунда жок да. А, буда жокпу? Өзү болот экен. Муну биздин Оштун таксисттери көп айдайт бул машинени. Такси болгон эмес бул машина. Такси болгон эмес, а? Себеби бул баягы. Мен укканымды айтайын, бир стептин жүгүн алып кетет дейт. Эми билбейм, канчалык ишенсе болот, может, үстүнө дагы байлайбы, бирок машина отуруп калбайт экен да, пневма бар үчүн. Бир уровеньде кармайт. Ооба, бир уровеньде. Машина түшкөн сайын подкачка немен желдеп турат. Жакшы машина негизи. Мерс трассада дагы чуулдап эле өтүп кете берет го, тем более 2.2 турбо дизель. А, ох, ичин көргөзүп коеюн, унутуп калыпмын. Так, состояниясы жакшы. Йо, бисмилля рахман рахим. Круиз иштейт, а? Ооба. Круиз контроль иштейт. Так, бул жагы полный электропакет, ESP бар экен, электро күзгү, автомат коробка. Так, мультируль. Вообще сонун. Мерс, мерс деп ушуну айтат. Үстүндө люк бар. Жалал Абадка кетесизби? Атыңыз ким? Тилек. Тилек мырзага байланышка чыга бересиздер. Телефон номерин дагы бир катар кайталап коелу, мынакей. 0552 224 899. Жакшы, акелерибиз дагы кызыгып атат. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Так. Негизинен ушундай, туугандар. 5 сектордогу бюджетный машиналар боюнча бир катар бааларды көрдүңүздөр. Биз ирет ирети менен эми сиздерге кичине кызмат кылайлы. Кызмат бизден, тандоо сиздерден, туугандар. Эгер бизге кызмат болсо, байланышка чыга бересиздер. Эл аябай көп. Уже соода саттык башталды окшойт. Уже жер жерлерде топтолуп, капотун ачып алып карап аткандар бар. Негизи бул 5 сектордо алганга, сатканга, айдаганга бюджетный машиналар. Буюрса, кийинки чыгарылышыбыз бул жакта жалаң Россия. Биздин каналга подписаться болуп, коңгуроочону басып коюңуздар. Ошондо сиздер машиналар боюнча видеолорду так, даана, эң жогорку качество менен биздин гана каналдан көрсөңүздөр болот. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.